Баары тынч. Көздү жум. Только азыр уктап атып, мен айткандарды, сократтык метод, суроолор бериш, аты, заты, суроолордун түрлөрү, терминге суроо, сөзгө суроо, мен айтып жаздыргандарды көзүңөрдү жумуп алып, өзүңөргө өзүңөр айткыла. Муну сабактын сиңдирүү учуру дейт. Сиңдирүү. Ким ушулардын баардыгын өзүгө сиңдирип, ии мен жакшы түшүнүпмүн дегендер, башыңарды көтөрбөстөн колуңарды эле көтөрөсүңөр. Мен дегендей. Түшүнгөндөр кол көтөрө берет, лампочка жана берет. Кана? Түшүнгөндөр кол көтөрө берет. Кол көтөргөндөр 5 ала берет. Уктап кала элек болсо. Лампочка толук эле жанып калды, 2-3 жерде калды да. Ошого ток барбай жатат окшойт. Мына ортоңку катарда бир эле окуучу кыз калды. Кызыл шапке. Калганы баардыгы көтөрдү, алар толук көтөрдү, булар толук көтөрдү. Ол кыз дагы көтөрдү. Болду, башыңарды көтөргүлө. Молодцы. Демек, баардыгыңар уже түшүнүп, сиңдирипсиңер. Энди бир көрөйүкчү, чын айттыңарбы, жокпу? Кана, кол көтөрүңөр деп айтып берчи. Нелерди алыпсың? Мен болсо Сократ бул адамдын аты деген темаларга суроо берди. Сократтык метод дедик, э? Бул неме деген экен Сократ? Адам экен. Адам экен, жок, Сократтык метод дегени эмне экен? Суроо берүү. Суроо берүү. Суроолду мына колуңарды мындай кылай. Буудай куур деген оюнду ойногонсуңар? Буудай куур, куур, куур деп ойногонсуңарбы кичинелигинде? Эми сократтык методдо дагы.